Тачадым, көргүм жок Ош шаар көчөлөрүн. Надоел уже мага Москванын бул жашоосу. Сагындым апакемди, айылдын чаң көчөсүн. Айтсайчы, ишенбепмин айыл эле жакшы деп. Ал жакта эмне бар, кетмен эле чапкын деп. Зар болдум го бүгүн, эх, апакем, эримиңе. Ооруганда эч ким жок мээрим чачып жибиткенге. Чоң шаар экен Москва, көп улутту батырган. А мен кусаланып эч жерге батпай жатам. Ойлорум чачыранды, туруктуу бир оюм жок. Кыялымда учуп, самолетто баратам. Көпчүлүгү айтышат: «Келгениңе болду го аз, жүр дагы бир эки жыл, ошондо болот го саз». Туура, саз болот, бирок желание калбай калды. Сагынычы апамдын өзүнө тартып алды. Москва чоң шаар экен, көздөрдү суктандырган. Көптөгөн жерлери бар адамды таң калтырган. А бирок жетпейт экен өзүңдүн мекениңе. Жыпжылуу, суусу тонук, таза аба тоо бетинде. Мына мен билет алдым, буюрса, самолетко. Мекенимде досторум күтүп жатат аэропортто. Давайте, кош, Москва, жолугарбыз кезек келсе. Өттү го кучагыңда көптөгөн кызык нерсе. Аман бол, Путин ака, өт, брат, Кыргызстанга. Аш кылып берербиз өзгөңүрүч менен чайканада. Давайте, кош, Москва, кызыктын баары сенде. Тосуп алгын, апаке, уулуң баратат өз мекенине.